Биздин боорукердик үй интернатында жашоо кечирип жаткан аталарыбызга, апаларыбызга жана балдарыбызга көргөн камкордук. Жаңы имаратыңыздар кут болсун! Сиздерге жардам колун сунуп, урмат сыйды, бак кубаттуулукту жана кубанычты тартуулап, жакшы жашоо үчүн шарттарды түзүүнү жана ар тараптуу камкордук алууну улантып беребиз. Баягы Акча алыңызбы? Иш чараларды өткөрөт балдар менен, карыялар менен жана майрамдарда. Интерактивный доска беребиз. Буюрса. Беребиз. Бар да, досуң. Бүгүн берди го. Рахмат. Ооба. Алла кааласа, жакшы. Ата, мына кровать, тумбочкалар өзүбүз бердик. Анан салонда пожелание. Кудайга шүгүр, заман бар, жакшынакай болду. Булардын башка бир чоң бөлмөсү жок мында турган, телевизор көргөн? Мына жерде. Могу жерде. Мына жер. Анан жыйындар, мындай иш чара кылганда түшөбүз жана чоң. А чоң иш чара болсо? Мына ал түшөбүз. Биринчи этажда. Биринчи этажда. Биринчи этажда. Ошол жакта. Балдар бош болбош керек. Ооба. Окуш керек, спорт менен, башка менен алек болуш керек. Ошо режимге салалы алардычы. Телефон колдондурбайбыз, окутабыз, ийгимдерге катыштырабыз. Телефондор шемби, жума, жекшемби күндөр киши берип. Урматтуу Абдышүкүр ажы жана демөөрчүлөр, мына ушундай кайрымдуулук иштерди колго алуу менен кадырлуу карыларыбыздын келечек ээлери болгон балдарыбыздын татыктуу жашоо үчүн шарттарды жаратып, камкордук көрүп жатканыңыздар үчүн сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Ош шаарынын мэриясы ушундай демилгелерди ар дайым колдоо алат. Баарыңыздарга чын ден соолук, бакубат жашоо жана оомат тилейм. Жаңы ачылган имаратыңыздар кут болсун! Ош шаарынын мэриясынын Ата грамотасы менен сыйланат.